Ысык-көлдүн Тоң районундагы Бөкөнбаев айылында тигилген шабдалларыбыз. Кечки сорт, Элберт деген сорту. 2 жылдык. Мынака. Биз Азамат Байка. Капелин сен эмесе чыгып кетти. Бул чемпион турбайбы? Чемпионду биз сатып бүткөнүбүзгө 1,5 ай, 1 айдан ашты да. 1,5 ай болуп калды. А сиздерде даже жумшар эле чоңой эле экен да. Бул октябрга карап ушуп калат го дейби. Октябрда базарда жок калат да. Эми буша баштап турбун экен. Даамы кандай? Дел остийт. Дегустация. Остий көрөч. Оо. Жакшы го. Биздикинен айырмасы жок. Булган азмас. Кан тазырак. Орустар жей турганда. Орустар жакшы көрөт да. Орустар жакшы көрөт. Жакшы экен. А тиги немеси 15 эрте ушкан сорттор 15 августта ушат. Быйыл үшүк уруп кетип эле жок болуп калган. Бизде июнда ушат ал. 15 августта эрте ушканы 15 август. Сизге кайсы шабдалы жакты, көлгө кайсыны сунуштайын? Мына ушуга дейм чемпион. Бул кылса болот, бирок эңиси эрте ушкан. А, эрте ушкан жакшыбы? 120 сом болот килограмм. Азыр канча азыр ушул шабдал канча? 150 деп көрдүм мен. Кайра билбейм азыр. Бир аздан кийин шабдал калбайт. Кыргызстан боюнча жок уже. Өзбекстанда жок. Азыр бир эле сизде болот да шабдал. Бизде эле гана атта буюшту. Мунуңуздун бушка чыга дагы бир 15 күн бар. 15 күн. Уже 25 сентябрда шабдал башта жок да. Анан мен могу көпчүлүк элдер бир өсүмдүк айдаса бирөөнү эле айдап коет го. Аз көлдө абрикос батпай калды. Абрикос батпай калды. Бүшүп кетип эле баа болду, а так былтыр төгүлгөн да. Анан колдон келсе бүт өсүмдүктөрдү айдап кой, тергенде да үй бүлөң менен үй бүлөбүз менен эле терип коебуз мына. Ооба. Эң биринчи бышты аны тердиң, андан кийин анын бир масса айдап алып анын баарына киши жалдап обора болбойсуң, болду 6-чы жемаш күн терип өткөрө бересиң да мындай. Туура айтат, сабдал биткенде баары тегиз бышып калат да, меники мисалга ошондой. Ооба. Бир бышканда бүт баары бир бышат. Анан киши жалдаш керек болот. А биз мен буяка бүт өсүмдүктөрдүн баарынан түрлөп түрлөп айдап койгом, бирөө болбосо бирөөнөн болот, тергенде өзүң тересиң, бүт баары огородуң да бар да зато. Жей бересиң деп. Ооба. Муну канча аралык биттиңиз? Бул деле 2 күн эме? Сууктан калыптыр да демек. Быйыл суук катуу болду. Булар калды да, туурабы? Ооба. Кийинки жылга булар нас болот буюрса? Эми буларды деген мен деген азмаз оору менен ооруптур, бирок жакшы. Дарылап койсо эчтеке эмес, аны чечип койсо болот. Муну суукка туруштук берет да. Биз өзүбүз эле эме кылып алып атпайбызбы, күчтөп муну эмдиги жылдан баштап уже полный тамак иче баштайт булар. Ага чейин көнсүндө эле эчтеке деле эчтеке бербейт да азыр. Азыр катуу бойдон бул бышына дагы 15 күн убакыт бар, чоңоет. Көчөт. Да түсүнө кирет да. Демек ысык көлдө мынака шабдалы өсүрсө болот. Шабдалы бир эле ысык жерде эмес, ушундай суук жерлерде дагы. Бул жерде 5 сорт бар. Бүт шабдалдын 5 сорту бар. Баарынан айдап көрбөдүк болот. Ооба. Элберт бар экен, Нукум бар экен. Чемпион бар экен. Лысый ак көрсүк бар. Ооба, Лала бар экен. Үшүп кеткен. Ак нектар бар экен, э? Бир экиден кармаптыр да. Капкатын. Дагы 15 күн бар бышканга чейин. Негизи мына ушул базарга жакшы да, чемпиондунчу. Сиз дагы 15 күндөн кийин базарга алып чыксаңыз чемпионду. Рынок сиз эле элес го, Азамат Байка. Буюрса элдер айдаш керек да, баарыбыз чогуу бирге дегендей. Ооба. Бир өзүңүз жетишпейсиз. Ооба. Бүт Казакстан, Россия рынок турат да алдыбызда. Кытай. Анан ошон үчүн ар түрдүү өсүмдүк айдаш керек да. Сизде шарт бар да, мына ысык көлдүн мээлүүн климаты сизге көп нерсени шартты түзүп берет да. Булар импортный алма, наливка бар. Мындай бол. Ага.
Мына туугандар, Ысык көлдө сыноо үчүн тигилген шабдалларыбыз 5 сорту. Ийгиликтүү буйурса өтүп атат. Сунуштайсызбы, Азамат ака? Сунуш басбы же жакпагандарын түтпөйсүзбү? Бүт бар жакшы да. Анткени абрикос көлдө акча болбой калып атат. Ошон үчүн шабдалыны эртесин сатсаң да акча экен, кечин сатсаң да акча экен. Жакшы, Азамат ака. Бүт барын айтай бериш керек. Ага. İşinizge iyilik. Katıra örgüs.